Калыс бұл жақта орта дайын қандай басым жасаш мүмкін бұл операторға? Енеден олан бір шантаж қылатып, аны не қылатып? Возможно, шантаж қылатып, мүмкін, себептегенде бұл жерде бай, непосредственно жаңағы вымогательство взятки деген статья бар ғой, анда присутствие должно быть, ошо который вымогать этип талап кылган адам акчага же болсо какой-то имуществону алыш керек да и по личному кармаш керек. Булар ошого окшоштуруп жазып атат да тиги вымогать, тиги обыкновенный вымогательство. Почему тигилердин козгогон ишичи? Почему? Потому что биякта специальный субъект жок да, должностной лицо эмес, буларчы. Ошон үчүн эптеп окшоштуруп атат да. Эми бирок окшоштурганда арызды алганы туура эмес биринчиденчи. Экинчиден кылмышын кантип козгоп атат ошо негизинде. Тоже туура эмес, незаконно. Үчүнчүдөн признать потерпевшим деп токтом чыгарып, тоже незаконно болуп атат да. Незаконно. Почему? Потому что якобы ташыйып үчүн деп эле анан кийин мен карындашымын деп койсо эле аны териштириш керек да, прежде всего. Кантип вымогать этип атат, эмне кылып вымогать этип атат, анан жанакы акчаны алып келип берген бала деле тиги кимдики болуп атат да. Өздөрүнүн кишилери болуп атат да. Скорее всего ошо Баян Акулова ошо ташыйыптердин командасын аткарып жүргөнүн милиция билип атат, бирок алар баягы закондон мындай четке чыгып кеткенин өздөрү билсе дагы айта албай атышат да. Биздин азыр кыргыздын милициясы, прокуратура, сот ушунда көнүп калган, только өйдө жактан эмне издесе ошону жата калып ляппай деп аткарган. Кийин баян айтып чыкты го, калыс мени менен телефондо жанагы фейк аккаунт аркылуу сүйлөшүптүр, телефон чалган ошол калыс экен мага депчи. Сиз ошол боюнча сурап алдыңызбы калыстан? Сен сүйлөштүң беле баяна менен ушундай акча талкуу болду эле деп. Ооба, ал тууралуу калыс жазыптыр. Мен эме сүйлөшүп калып, сүйлөшүүнү 2-3 жолу сүйлөшкөм дейм. Бирөөлөр ошо чалып, мен Айбекмин деп койчу депчи. Ал давай момундай деп вымогать эткен эмес, акча сураган эмес. Мен оюмча мындай болгондо, скорее всего, булар азыр еще көп моменттерин жашыргын деп тиги ачык айтырбай койду окшойт, милициядан коркуп, бир чети, экинчи чети ишенип калыс айтпай жатат да. Бул жерде негизи сүйлөшүүлөр болсо керек да, мурдачы ошо Баян Акулова деген келип порттон чыгып, мына момундай бизге жардам берип, могуну чыгарба же болбосо могуну чыгарып бер деп сүйлөшсө керек го, видимо булар мененчи. Могунчу акча беребиз депчи. Башындачы анан мына беребиз, ана беребиз деп арыз жаздырганан кийин кармап салат баягы. Просто бул баягы биринчиден тигилерди уяткарып, экинчиден биякта кандай эме болсо, то есть башка журналисттерге сабак болсун депчи. Эгерде против бизге иштесеңер мындай кылабыз депчи. Правдами, неправдами камайбыз деп коркутуп атышат да. Ошол бул просто баягы эме жест да, угроза. Азыр деле мына могу жерде жаңы эле каралбады жанагы попытка организации массовый беспорядка деп иш козгоду. Андай кылмыш вообще жок да, болбойт да. Тиги калыс ичине бир аз эме кылтап да, артка кетенчик дегенсип аны абдан алдап коркутуп коюшуптур, кармап. Мурда милиция ачып көрбөсө, эме кылбаса, анан азыр по моему уже интрига идет тиги. Муну ГКМшнтиге кылып атабы же милициядан болушун тигинин тааныштарына тияка акырын айттырып мага эме кылыпчы, стравливать этип атыптыбы. Можно отказаться от услуг адвоката Чунусова, давай возьми другого, мы вытащим тебя, деп жатпызбын дегенде смысл да. Потому что булардын баягы мыйзамсыз кылган аракеттерин бүт баарын тең мен көтөрүп чыгып атам да. Алар они не хотят этого. Им нужен тихий, спокойный, мирный, хороший адвокат нужен, да, который все выполняет по указанию, соглашается МВДГа, следствие службага, прокуратурага, сотко баарына соглашается деп ляпай деген адвокаттар менен эме кылып чыгарышы мүмкүн да, возможно. Почему? Потому что булар опозорится, если мы в атаку чисто пойдем закон чегенде. Эртеңге мисалы үчүн ушу Баян Акулова менен калысты беттештирүү жөнүндө вопрос коем. Эртең менен ушу Ташиевди чакырып туруп допросит деген эмени коем, беттештирсин дегенчи, Шайырбектичи. Эртең заключение суратам тиякта психиатрискадан, барбы жокпу депчи бул. Недееспособный или дееспособный деген вопросту коем. Толтура вопростор бар да, анын баарын коюлат, а пусть потом
Бүрөнү кылбай көрүштүм. Кылбайт, конечно, но я буду ставить. Это бүт бар общественность катарайт. Анын баары, конечно, они не хотят, что. Бирок милиция менен бывший как ветеран МВД, я им говорю, так не делайте, балдар, депчи. Эртең уят болосуңар, кичине кулайдан урпойсуңар ба. Десе кийин иштеп атабыз, андай мындай деп уды карашат, мен түшүнтам, что булар бакыштар. Баягы өйдө жакта отурган чиновниктер, МВДнын чиновниктер, они же прямой не получают. Исполнительдерчи указанияны получают через своих руководителей. Аларга против айтса, жумуштан кетет. Видите, шундай болот да.